саламатсыздарбы нтс телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар аларды мен мирзат муканов айтып берем катуу жааган жамгырдан кийин сел каптаган жалал абаддын аксы районунда өзгөчө кырдаал режими киргизилди ал жактагы кашка суу кара суу авлетим ак суу кызыл суу айыл өкмөттөрүндөгү төрт миң үч жүз жетимиш метр ички жолду алты ички чарбалык көпүрөнү сел сел алган мындан тышкары жыйырма тогуз турак жайдын короосун суу каптап бир социалдык объект менен алты үйдүн ичине суу кирген жаратылыш кырсыгы катталган жерде жарандык коргонуу кызматтары жана райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы иш алып барып жатканы маалым болду бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги аба ырайына байланыштуу чукул кабар таратты ага ылайык өлкөнүн бир катар аймактарында маал маалы менен нөшөрлөгөн жамгыр ал эми тоолуу аймактарда кар жаайт экен тоолуу райондордо сел жүрүшү дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү ыктымал чүйдө тыюу салынган якын инкар агымынын мүчөлөрү колго түшүрүлдү областтык милициядан кабарлашкандай элүү адам менен кошо алардын лидери катары иш жүргүзүп келген элүү эки жаштагы жаран дагы кармалган аталган факты экстремисттик уюмду түзүү жана каржылоо беренеси менен катталган тергөөнүн алдын ала версиясы боюнча кыргызстанда тыюу салынган якын инкар агымынын лидери аталган уюмга киргендерди каржылап окууларды уюштуруп турган кармалган жарандардын үйлөрүнө жүргүзүлгөн тинтүү иштеринин жыйынтыгында бул уюмга тиешелүү ар кандай китептер баракчалар флеш карталар дептерлер уюлдук телефондор жана dvd дисктер алынган якын инкар экстремисттик агымынын активдүү мүчөсү катары төрт адам кармалып убактылуу кармоочу жайга камакка алынган учурда сотко чейинки териштирүүлөр уланууда чүйдө адам өлүмү менен аяктаган авария катталды каргашалуу окуя бишкек шаарыны бишкек нарын торугарт унаа жолунун алтымыш тогузунчу чакырымында тактап айтканда токмок шаарында болгон анда toyota ipsum менен hyundai porter унаалары сүзүшүп кырсыктын кесепетинен кырк сегиз жаштагы эркек киши мүрт кеткен дагы төрт адам жабыркады деген маалыматтар бар жерине үч куткаруучу тартылып каза болгон жарандын сөөгүн унаадан чыгарып милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен ал эми жабыркагандар тез жардам унаасы менен токмок шаардык ооруканасына жеткирилген алардын абалдары орто экени айтылууда дача суу авиа кырсыгын иликтеген коомдук комиссия бүгүн экинчи жолу отурум өткөрөт ага башкы прокуратура менен ички иштер министрлигинин өкүлдөрү чакырылып маалымат бере турганы кабарланды алманбет шыкмаматов жетектеген комиссия он экинчи майда алгачкы жыйынга чогулуп алдыда кандай тартипте жана курамда иштей тургандарын талкуулашкан ошондой эле айрымдары каргаша катталган жылы өзгөчө кырдаалдар министри болуп турган кубатбек бороновдун комиссияга мүчө болушуна каршы пикирлерин билдиришкен беш жыл мурда гонконгдон стамбулду көздөй бара жатып экипажын алмаштырып күйүүчү май куюу үчүн манас эл аралык аба майданына кайрылган түркиялык компанияга таандык боинг үлгүсүндөгү жүк ташыган самолет дача суу айылына кулап түшкөн бул авиа кырсыктын кесепетинен отуз беш жергиликтүү тургун жана төрт учкуч каза тапкан акшнын мамлекеттік қатчысынын түштүк жана борбор азия иштери бойынша жардамчысы дональд лу бишкекке келді. аны тұшқы тышкы министрі Жейнбек улубаев жолықты. анда алар кыргызстан менен Американың ортосында қызматташтықты аймақтық жана глобалдық маселелерди талкуулашкан ошондой эле эл ел аралык санкциялардын кыргызстандын экономикасына тийгизген терс таасирин азайтуу ошондой эле чек ара коопсуздугун бекемдөөгө көмөк көрсөтүүнү активдештирүү маселелерине өз, маселелери өзүнчө каралганы кошумчаланды с беш плюс бир платформасынын алкагында мамлекеттердин өз ара аракеттенүүсүнүн маанилүүлүгү белгиленди сүйлөшүүнүн соңунда тараптар эки тараптуу кызматташтыктын кеңири спектри боюнча конструктивдүү диалогду улантууга өз ара ниеттерин ырасташты дональд лу буга чейин американын кыргызстандагы элчиси болуп иштеп кеткен ал былтыр акшнын мамлекеттик катчысынын түштүк жана борбор азия иштери боюнча жардамчысы кызматына дайындалган жайында жалал абад шаарына авиа каттамдар көбөйтүлөт деп күтүлүүдө уюштура турган тезжет компаниясы биринчи июлдан тарта бишкек жалал абад бишкек багыты боюнча каттамдарды күн сайын аткара баштайт деп пландалып жатат азыркы учурда жалал абад шаарына жумасына үч жолу дүйшөмбү жума жана жекшемби күндөрү самолет каттайт саясий кызматтарды ээлеген мамлекеттик кызматкерлердин эмгек өргүүсүн узартуу демилгеси көтөрүлдү мыйзам долбоорунун автору жогорку кеңештин депутаты жусупбек коргонбай уулу документ жыйырманчы майда коомдук талкууга чыгарылды эл өкүлү учурда колдонулуп жаткан мыйзамдарда саясий кызматта иштегендер үчүн мындай ченем каралган эместигин негиз катары келтирген мыйзам долбоору эмгек стажы үчүн сыйлоо иретинде эмгектик жана социалдык кепилдиктерди Мамлекеттік қызматтағы іштеген жылдарды белгілі, саяси жана административтік мамлекеттік қызмат орындарын елеген жарандардың ішмердегіне стимул беру мақсатында мақсатында сунушталып жатыптыр Белгілей кетсек МГ кодексінде өргүүнүн уақсы 28 гүн күн деп белгіленген. ал эми қызматкерлердің МГ эмгек ұзарту узартуу өкмөттүн менен аныкталат ағалайық ылайык экиден чейін күнгө беларус жарманкесинде жайқы жана жазғы бут кейімдерге арзандатулар башталды Сатучылар ар бир кардарга ыңгайлуу бут кийим тандоого жардамдашат Бары сапаттуу материалдардан тегіліп, бутунда мүчүлүштүктөрү барлар үшін өте ұңғайлы. Қала тұрғындарының суранышы менен жарманке төртүнчү июнга чейин ұзартылды виталий королев үчүн бут кейімнің сапаты ыңгайлуулугу өтө маңылу. ал бүгүнкү жармаңкеге келіп өзүнө екені сатып алды Басы да жеткиликтүү экен дейт ал еще и другую модель у вас куплю эң болсо болды албетте сапатына да көңүл бұрам. бут кейімге аба кирип туруш керек Бүгін бирөөн эле сатып алайын деген. Басы арзан болғандықтан экини ала берейін деп чечтим Маға абдан жақты. Дағы бір қардар лилия ломовская ушундай эле пикирде бут кийим тандап алуу ал үчүн оңой эмес жарманкеде иштеген сатуучулар бат эле анын көңүлүнө жакканын таап берип коюшту вот вроде бы понравились бутумдун жаратпай тұрғандай бут кейім тандашым керек үйдө жүргөндө да жарагандай болуш кажет мынакей ушуну алмай болдум баса бул жерде баалар өтө арзан экен беларусь жарманкесинин уюштуруучуларыдын айтымында бул жерде тизилип турган бут кийимдердин баары бутунда мүчүрүштүктөр бар үчүн тигилген алсак балтыры жобондор бутундагы сөөгү чыгып кеткендер үчүн алар өтө ыңгайлуу по многочисленным просьбам жителей кыргызстандык жарандардын суранычы менен жарманке төртүнчү июньга чейин созула турган болду полифиттен жасалган бут кийимдер нөшөрлөгөн жамгырда да ным тартпайт бул жак Сондықтан аялдар 36-дан баштап 43-чі өлчіңбе чейін қалыған бұт кейімін тавалышады. Алеме еркектердікі 40-тан 49-чі өлчіңбе чейін бар. Жарманке гүн сайын демалысыз өткөрліт. Қалығандар ертекменінгі саат 10-дон кешке жетіге чейін бішкек шарындағы қаба олы атындағы спорт сарайына кейсі олыд. Бұл жақа қойлыған бұт кейімдердің түрлері олам